Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрүк каналы. Бул чыгарылышты терең кайгыруу менен жазып жатабыз. Мен билген, мен тааныган жана жалпы Көк Бөрүк көрөрмандары сүйгөн Мирлан Сыраждинов каза болду. Бүгүн 12 мартта Көк Бөрү дүйнөсүндөгү чоң жоготуу болду. Норуз майрамына карата уюштурулуп өткөрүлүп жаткан мелдештин биринчи оюнунда легендаруу улакчы Сокулуктун Бөрүлүк командасынын капитаны Мирлан Сыраждинов атаандашы менен болгон кагылышуудан кийин каза болду. Жайы жанаттан болсун, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Мирлан Сыраждинов ар бир көк бөрүчүнүн жана көк бөрү күйөрманынын жүрөгүндө калат. Мирлан байке 1980 жылы Чүй районунун Камышановка айылында төрөлгөн. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Ал үй бүлөдө жалгыз бала болгон, эжеси жана карындашы бар. Маркум 9 классты бүткөндөн кийин эле Төш булак айылындагы чоң атасына барып булак тартууну ошол жерден баштаган. 1997-2016 жылдар аралыгында Бөрүлүк командасында ойногон. 2014 жылы көчмөндөр оюндарынын курамында командада ойногон. 2018-2019 четинде 2022 Көк Бөрү мектеби командасында ойногон жана машыктыруучу болгон. Убагында Мирлан Сыраждинов мальчик аргымагы менен мыкты оюндарды көрсөтүп, көпчүлүк көрөрмандарды таң калтырган. Мирлан мырза Кубан Жумамединовго берген акыркы маегинде буларга токтолгон. Кандай адамдар жакпайт же эмне иштер жакпайт? Иштарлыктар жакпайт. Алдамчы иштарлык мындай. Ошолор жакпайт. Өзүңүздү кайсыл учурда бактылуумун деп эсептейсиз? Мен үй бүлө менен чогуу отуруп чай ичкеним, ошо тамак ичкеним, сүйлөшкөнүм ошо бактылуу сезем. Үй бүлө менен. Жашоодогу эң чоң кыялыңыз? Менин кыялым ошо балдарды жакшылап тарбиялап, чоңойтуп дегенде, жакшы тарбия берип. Ошол. Буга чейин жашап өткөн же учурда жашап жаткан бир инсан менен жолугуп сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк болсо, ким менен сүйлөшөт элеңиз? Кыйын вопрос. Атам менен го. Мен атам 6 класста болгондо эле каза болгон. Арты кайрылуу болсун. Эмне жөнүндө сүйлөшөт элеңиз? Сагындым деп сүйлөшөм. Ошо кичке кезде көп сурачумун. Байкелерден мен атам кандай улак тартчу эле депчи. Көп сурачумун да. Жакшы деп катуу тартчу дечи да. Ошо цель коюп атамдай болом деп. Анан кийин ошо ипподромго келип менин оюндарымды көрүп ошо максаттарым ошол болчу.